Кыргыз драм театрына эл өзгөчө толду. Алардын катарын толуктап, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, орун басарлары жана мүчөлөрү менен келишти. Анткени бул күнү Ош шаарынын драма театрынын жамааты тарабынан даярдалган кулан спектакли келген. Ошентип жам журт жайылган соң башталды. Мында Орманхандын кызын Боронбай бий кудалап уулуна алып берет. Сарбагыш менен бугуну куда кылган кулан кыздын айкөлдүгү, акылдуулугу, айбаттуулугу чагылдырылат. Орманканга өз кодалышып, кучакташып, хамдап алат. Көрүүчүлөр муйуп көрүүдө. Анткени кулан кыздын ошондогу сабырдуулугу, жасаган кадамдары ар бирине чоң таасир тийгизип, жан дүйнөсүн толуп жатат. Орманханды Боронбай бийдин жигиттери өлтүрүп кетсе да, кулан кыз төркүнүнө барбай, эки элди толкутпай кармап калган. Ошентип аяктаган соң эл жапырт туруп кол чабуулар менен кубакташты. Быйыл Ормонкандын ушу 220 жылдыгын сентябрда биз белгилейбиз деп атабыз, соруп комитетибиз да бар. Мына ошолордун алгачкыларынан болуп сиздерге тереңбиз, ыраазычылыгыбызды билдирип атабыз. Мындан ары дагы колубуздан келген материалдык жактан дагы жардамдарды биз аябайбыз. Зарплаталарды дагы мына жакында ушу спектакльдерди, сценаристтерди, режиссерлорду дагы колдойлу деген бир топ программаларды турмушка ашырган атабыз. Акыркы учурда бир эле ушул Борбор калада эмес, аймактардагы театрларга дагы кадимкидей жан кирип, эл келип, актерлорго дагы жана маданият ишмерлеринин айлык акысы көтөрүлүп, бир топуна жакшы болду. Чынында мен ушул театрга мына 3-4 жолу келишим бир сезондо. Эл кадимкидей келип көрүп атасыз, аншлаг, билеттерди сатып алып келип, мындай бир жакшы нишан болуп атат да. Ал эми кулан кыздын ролун жараткан Надира Сарыкова, ошондой окуя менин башыма келсе, ал кыз жасаган эрдикти мен жасай алат белем, билбейм деп баа берет. Мен абдан таасир алдым да. Мен эгерде ошол куландын ордунда мен болсом кантер элем? Чын эле жөнөкөй эле ата эмес, мен жөнөкөй эле атанын кызымын. Эгер мени жөнөкөй эле атамды кайын журтум тараптан өлтүрүлгөн болсо мен кечирбес элем да депчи. Мен ушундай өзүмдү ушундай кабыл алдым да. Бул абдан жөнөкөй киши эмес да, бул абдан акылдуу киши да. Акылбек Жапаров белгилегендей, чек ара маселелери чечилсе, эми маданият тармагына мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулат. Асылбек Байалиев, Жакшылык Исаков, Иния Тергешова, ЛТР, Бишкек.